Давай. Эй! Акындар антсе дагы айта турган акын бар. Кыргыз болуп төрөлгөн, кыргыз тилин айтчы, кандай акын бар? Казактарды карагыла, казакча ырлады. Өзбектерди карагыла, өзбекче ырдады. Орусчалап билегин деп, орусчалап сүйлөгүн деп ким силерди кыйнады? Чет тилди да үйрөнөлү, бирок аны сүйлөй турган жери бар. Ата бабам айтып келген ар нерсенин чеги бар. Айткылачы, кыргыздарым, кыргыз тили башка тилден кай жеринен кеми бар? Кыргыз туруп орусчалап сүйлөгөн, өз баласын орусчалап тилдеген. Кыргыз туруп кыргыз тилин сүйбөгөн, арабызда кыз уланда жок деген. Салам менен приветтин айырмасын билбеген. Таза туруп баттоо окшойт санага, ак нерсени алмаштырдык карага, ата дешти алмаштырып папага, эне дешти алмаштырдык мамага. Башка тилдер минип турса Мерседес, кыргыз тили минип калды араба. Кыргыз дебем кыргыз үчүн көксөбөгөн максатты, кыргыз дебем элди бөлгөн жерим болгон аймакты, кыргыз дебем сатып жүргөн өз мекенин типташты, кыргыз дебем өз тилинде сүйлөбөгөн акмакты. Эскерип айтып турган биримдигин, адамдын жер экөнүн биримдигин, кулпурган табияттын көрүнүшү, так ошол менин сүйгөн эне тилим. Тилибиз бизге чоң мурас, жутудан ата бабадан, тил үчүн жанын өрөгөн, эл үчүн иштеп кам койгон. Рахмат ата бабага, сөздөр калбай талаада, айтайын деген ойлорун ооз эки берген балага. Биз сыйлайбыз түгөлү, эркин.